Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор. Абакандан, достор, ушул төрт баш тай келди буюрса. Азыр тайларды көрсөтүп беребиз. Бул, достор, биринчи номердеги жерде кашка. Азыр бунун маалыматын алайлы, кеңири тартып көрсөтүп беребиз, достор, тайларды. Бул тайлар, достор, Иса балбандын корозуна келиптир. Өзү Абаканга барып, түздөн түз алып келиптир. Тайлар бир аз азообураак тайлар экен, достор, колго пока көнө элек, келгенине бир жума болоюн деп калды. Могу биринчи номерден баштасак. Иса, кандай, жакшы барып келип алдыңбы? Жакшы, ооба, кудай кааласа, жакшы. Эми тайлар боюнча эми маалыматты бер, өзүң алып келдим дедиң, кандай тайлар экен аяктан? Булар Абакандан келди. Келгенине бир 3-4 күн болду. Мунун Ушу биринчи жерде тай боюнча маалымат бер, ушуну көрсөтөйлү, анан. Жашы 11 айлык. 11 айлык, э? Бөлүп алдым. Энесин өзүң бөлүп алдың? Ооба. Куйруктары дагы эле. Кулун куйруктарын жаза элек экен, э? Ооба. Тармалдары менен экен. Бир аздан. Тиштерин ачтырбайт, э? Азыр карматпайт. Үзүк үзүк кашка экен, достор. Көкүрөктөрүн көргүлө, буттары. Бааларын да сразу айтып кетейли, баардыгын. Бул канча бул жерде? Баалары 170 000 бул. Бул 170 000? 170 000, кичине кеми бар. Кеми бар, э? Бар. Эң кичине тайың ушул, э, бою? Ооба. Бою канча эле бунун? 1,48 чыгат. 1,48, э? 170 000, кеми бар экен, достор, доставкалар болот. Мына, достор, бул экинчи номердеги кара кашка тай. Азыр буну да көрөлү, маалыматын алабыз, достор. Кулак башты карагыла, сөөктүү экен. Тайлар арык келипти, достор, сөөктөрү оркоюп оркоюп турат. Иса, могу кара кашка боюнча маалымат берчи. Бунун бою 1,52. Өтө чоң тай. Чоң тай экен, э? Сага арыктап кетти булар. Арыштап. Дагы шалба чөп жейт да. Камалып турат алгандан кийин. 4 сутка жол жүрүптүр да булар, э? Ооба. Кудай кааласа, келечекте бою 1,75 чыгат. 1,75 болот деген ниет бар, э, буюрса. Чоң тай экен, э? Ак чөмөктөрү чоң тай. Буттарын да көргүлө, достор, жакшылап. Ак чөмөктүн узундуктары, аркаңкы бир бутак экен. Баштын чоңдугун карагыла. Кулак баштын чоңдугун. Арык экен да. Мунун баасы канча? Буну да айт. Бунун баасы 190 000. 190 000. Кем болобу? Кичине болот, ооба. Азыр ушул турушу 1,52 чыгат, э? Ооба. Ушу арык кезинде. Достор. Анда эмесе кийинки тайга өтөйлү. Бул, достор, мына үчүнчү тай. Тайлардын эң чоңу, эң күчтүү ушул экен, достор. Азыр мунун да маалыматын алайлы. Иса, бул жерде кашка тай боюнча айтчы эми? Мунун бою 1,55. 1,55, э? Эң чоң тай ушул экен, э? Ооба. Мунун жашы кандай? Жеңил коюлат. Жашы ушу 1 жаш 1 айлык болуп калган. 1 жаш 1 айлык, э? Ооба. Булар бүт кенже тайлар экен да, э? Ооба. Азыр куйруктарын да карагыла. Куйруктарын жаза элек экен. Айдап койчу, айдай бер. Бул азыраак колго көнө элек, достор. Жетекке байланганга эми жаңы көнө баштады тайлар. Мунун баасы канча болот? Мунун да баасын айт. Мунун баасы 220 000. 220 000, э? Кеми бар, а, буюрса? Алды арты бирдей. Мына буттарында да бунун чарчык жок экен, э? Буттары таза экен, э, жүндөрүн. Буттарында жүн жок экен. Туяктары сыныптыр. Болду, жүр. Достор, мына төртүнчү тайыбыз. Мына ушул кара тай болот. Жаныбар өтө корс экен, кармаганга чейин дагы анча бети башын сыйрыды. Иса, бул кара тай боюнча дагы маалымат берчи. Бул кара тай ошол жакта Абаканда чуркап жүргөн, улакка чуркап жүргөн аттын баласы деп алдым. Абаканда улакка чабып жүргөн экен, э, бунун атасы, э? Ооба. Кичине арыктап кетти, бул өтө кыйналып калды. Мынакей, достор. Мунун бою канча бар? 1,49, 1,50 чыгат. 1,50гө жакын, э? Ооба. Арык экен, тайлар өтө арык, кыйналып келиптир. Мунун бир бутагы экен аркаңкы. Мына, достор, буттар аябай узун узун. Баштарынын формалары мынакей тайдын. Мунун баасы канча болот, Иса? Мунун баасы 170 000. 170 000. Достор, мына тайларды көрдүңөр. Баалары айтылды. Адрес Аксыда. Адрестерге келип тайларды көрүп кетсеңер болот, достор, жакшы. Аксынын Кербен деген жерине, достор. Тайлардын аябай сөөктүү чоң тайлар экен. Жаныбарлар. Иса Балбан номерин астына жазып калтырабыз, кимге жаккан болсо, байланышка чыга бересиңер.